билsin президент! Буга чейинки жасалып жаткандар башталышы гана. Алдыда биз аша турган бийик ашуулар турат. Бирок мокобой, кайра чыйыр алып, саясий эркти көрсөтсөк, биз кыйынчылыктарды сөзсүз жеңебиз. Мамлекет казынасын тоногондорго каршы аеосуз күрөштү космостук ылдамдыкта улантабыз. Буга чейинки жасалып жаткандар башталышы гана. Чириген эски системанын бизге таптакыр кереги жок. Тез арада бул багытта колдоолор көрсөтүлөт. Анткени шаарды жана эс алуучу жайларга кетүүчү жолдорду саркынды суулары боюнча маселени чечпесек, кайра эле өзүбүзгө зыяны тиет. Туризм тармагы Кыргызстанда гүлдөгөн тармак болууга тийиш. Ар бир аймакты кыдырып жүрүп, толгон токой көйгөйлөрдү уктум. Эл журтумдун калың кыргыздын кыйынчылыкка туш келгенин көрдүм. Халкыбыздын кандай кыйналганы мага жакшы маалым. Эгерде сиз президент болуп калсаңыз, мен байбичем менен алган пенсиямды жанагы сажга батырган эмелерге төгүп берем мен ошону. Мурдакы шайлоолорго акча берип, ресурс колдонуп, муалим, доктурларды айдап кетчүлөр. Бүгүн шүгүр болду, бүгүн өзүбүз келдик. Элге мен кайрылам. 10 январда ушундай активдүүлүк менен баралдагы президенттик шайлоону башкарып алышыбыз керек. Мына ар кандай сөздөр болуп атат. Мугалимдер, врачтар, анан айыл өкмөт акимдер элдерди кыйнап алып келип атат, анан тигинтип атат деп. Сиздерди кыйнап алып келген жокпу эч ким?